Кыргыз фильминин тарыхында биринчи жолу атайын Blackmagic деген сканер алынып, ТИКага рахмат, ТИК организациясы тарабынан алынып, азыр эми бүтүндөй биздин архивде турган Советтер Союзунан бери тартылып келаткан фильмдердин баардыгын, мындайча айтканда, санариптештирүү, то есть оцифровка кылуу мүмкүнчүлүгүбүз пайда болду. Бул эмне дегендик? Мурдагы тартылган кинолордун баардыгы лента түрүндө турчу бизде баардыгы. Бүгүнкү күндө эми 21-кылым, аны санарипке өткөрүүбүз зарыл эле. Мына ошол ишти биз быйыл баштадык. 1965 yılı kaydı olan bir Manasçı'dan dinlediğimiz bir Manas'ı izledik. O kaydı gördük. O kaydın artık ölümsüz olduğunu tüm dünyaya TİKA'nın, Türkiye'nin katkılarıyla ve Kırgız Film Enstitüsü'nün de katkılarıyla tüm dünyaya yayılıyor olduğunu görmek hakikaten TİKA'nın başkan yardımcısı olarak benim için çok büyük bir mutluluk oldu. Bir arşiv bir milletin hafızasıdır. Bizim torunlarımız, sizin torunlarınız geçmişte atalarının hayatından parçalar bulacaklardır. Bunu geçmişlerini öğreneceklerdir. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu tür projeleri devam edecektir Kırgızistan'da.